Бул келин сизге Алла Тааланын берген белек. Кандай белек? Элестетип көр, төлөгөн жоксуң, көтөргөн жоксуң, чоңойткон жоксуң, ха дегенде кызматчы алдыңа келип калды да. Туурабы? Кудай берди да, Кудай берди. Эми ошонун кызматына ыраазы болуп, машалла деп мактап эле, алдап эле иштете бербейби? Мына менин келинимдей келин жок деп эле. Кылбай койсо, бир нерсе деп айта албайсың. Эчтеке дей албайсың шарият боюнча. А бул өзүнүн апасы бар, өзүнүн апасына анчалык кызмат кылбайт сизге кызмат кылгандай. Иә. Шарият боюнча өзүнүн апасына кызмат кылыш керек эле. Кээ бир келиндерди билем, машалла. Өзүнүн апасына кызмат кылбагандай кайненесине кызмат кылат. Ошого да ыраазы болбогон кайнене, тооба кылдым, Кудайдан коркуш керек.